Кол ачык, жол ачык киши келди. Майгөл сүткөл дүйнө келди калк башына. Келда жаса эми жасачу иштеринде. Төө чечтүү кезиң эми ошол. Баары даяр. Төгөрөктүн төрт бурчунда жүргөн зорайбай жигет. Зирек кыздар барсыңбы? Келда ишке ашыр ошону. Мындап келип каккыла ошол жактын жакшы деген нерселерин. Жүрөгүңдө эмне сүрөт тарттың? Өлкөң үчүн жаса ошону. Аздек ой мүдөөң, идеяң, опол тоо жоспоруң, проекттиң барбы? Келип садырга айт да ишке ашыр. Телегей тегиз теменеси болот кыл өлкөнү. Элдин мээси чатып, Жапаровтарда элди бир муштум кылып сүрөп кетчү өзгөчөлүк жок деп чыйгыттап атпайбы Текебаев, анан дагы көкүгөндөр. Эл эми Жапаров менен бир муштумга бирикти. Билгич болуп саясаттын жилигин чагып чучугун жутканың менен да эми эл алданбайт. Алдап соолама кара өзгөй куйтулук өтпөйт элге эми. Эл өзгөрдү, эл башка. Ушуну чиркешүүчтагы жөөкөрлөр дале түшүнбөгөн сыяктуу. Керегим сага айтам кылып алдыңкы баянда тунук көкүрөп кеше, билги киши деп жылуу илеп кылдык эле. Кээр тартып болбой койду бул киши. Оюңуздан кайтсаңызчы, Өмүрбек ага, көшөрбөй, көкүрөк жарып, кол созуп, мээнет кылып берейин элге десеңизчи колдон келгенде. Кудай алдына, эл алдында камчыны моюнга салып, келгенден өткөн күч жок. Элдин да батасын, кудайдын да батасын алса болот какыры. Эми кызмат кылсаңызчы жаңылбайсыз, же жолтоо кылбаңыз. Саясатта билими жок да дешти Садырда. Саяси билимдин тууч окуусу баранда. Өзгөчөлүк жок деди Садырда. Өзгөчөлүктүн өрөзгөсү баранда. Кудайдын мүдөөсү менен эл мүдөөсү бир. Саясат деген эмне? Саясат деген элдик мүдөөнү биринчиликке коюу. Билим деген эмне? Билим деген элдик мүдөөнүн очок кылуу. Өзгөчөлүк деген эмне? Өзгөчөлүк деген элдик мүдөөнү өзөк кылуу. Үчөө тең эле бир маани элдик мүдөө. Садырдын күчү ушунда. Элдин күчү садырда. Садырдын күчү элде. Элдик мүдөөдөн өткөн саясат да, экономика да, маданият да жок. Садыр келди. Шүкүрбек Эркебаев. Жапаров менен Ташиев коррупционерлердин көкөйүнө тийди. Акыркы кезде коррупция менен күрөшүү күчөгөндөн күчөп баштады. Аны коомчулук көрүп билип жатат. Бирок ошолордун арасында бул тандемдин жасаган ишин жактырбагандар да чыга баштады. Фейк аккаунттарга жамынып алып, алардын ортосуна чок салганга да аракет кылып көрүштү. Анысына майнап чыкпагандан кийин болбогон бир иштерге жабыштыруу аракеттери жүрүдү. Алсак Жапаровду Бакиевке жабыштырып, алардын марионеткасы катары сыпаттаганы келип жатышат. Бул албетте күлкү келерлик салыштыруу экендиги эч кимге жашыруун эмес. Октябрь окуяларынан кийин өлкөдө коррупция менен аёосуз күрөш жүрүп, ага тиешеси бар адамдар түн уйкусунан чочуп ойгонууда. Албетте алардын бардыгына кезек келет. Ага бир аз гана убакыт керек. Ошентип эл үчүн жанын үрөй иштеген эр азаматтарды кантип жамандасак деп ойлонбой, андан көрө жеген акчаңарды кантип куса турганыңарды ойлонсоңор жакшы болмок, коррупционер уурулар. Жапаров Ташиев тандеми айтканын аткарып, кыргыз элине, мамлекетибизге өнүгү алып келерин унутпагыла. Биз элдик адамдарга ишенебиз, дейт Шүкүрбек Эркебаев. Абдил Сегизбаев, садыр жигит болсо дебатка келсин. Бул тууралуу Сегизбаев 7 декабрда Азаттыкка берген маегинде билдирди. Ал акыркы 10 күндө ар кыл күчтөр ортомчуларды салып, ар кандай кызматтарды сунуштап жатканын кошумчалады. Мен эң күчтүү деген талапкер адамды дебатка чакырам. Мага ортомчуларды салып жатыптыр. Бетме-бет сүйлөшөлү, артыбыздан сөз кылбайлы. Эгер эркек болсо түзмө-түз мага чыксын. Дебаттан ар бирибиз өз чындыгыбызды айталы. Кимдин ким экенин, кандай максат көздөп жатканын ачык сүйлөшөлү, деди Сегизбаев. Күчтүү делген талапкер ким? Садыр Жапаровбу деген суроого Абдил Сегизбаев ошол кишини айтып жатам деп жооп кайтарды. 15-декабрда шайлоо өнөктүгү учурунда бир катар маалыматтарды ачыкка чыгара турганын айтты. Кыргыз элим сурамжылоосу катышуучулардын 62%дан ашууну Садыр Жапаровду колдошот. Кыргызстандагы президенттик шайлоого бир ай калды. Өлкө башчылыкка ат салышууга 20 адам катталды. Россиядагы кыргыз диаспорасынын кыргыз элим көз карандысыз порталы окурмандардын арасында 30 ноябрдан 7 декабрга чейин шайлоо кийинки жекшембиде өтсө, кайсы талапкерге добуш берерин билүү үчүн сурамжылоо жүргүздү. Садыр Жапаров добуш берүүнүн талассыз лидери болуп калды. Сурамжылоого катышкандардын 62%дан ашууну аны колдошту. Мен добуш берүүгө барбайм деген жооп экинчи орунда, аны сурамжылоого качкандардын 14,9% тандаган.
Ал эми 5% башка талапкерге добуш беребиз дешкен, 4.5% барына каршы добуш беришкен. Президентке талапкерлердин ичинен Адаха Мадумаров 3%, Абдил Сегизбаев 2.7% жана Клара Сорункуловага 2.4% болду. Калган талапкерлер 1.5%дан аз добуш алышты. Басылма сурамжылоого 638 адамга чыккандыгын билдирди. Кыргыз элин порталы 2020-жылы ишин баштаган. Ал Россияда жашаган кыргыз жарандарына өз мекендеги окуялар жөнүндө маалымат берүүгө багытталган макалалар, маалыматтар кыргыз жана орус тилдеринде жарыяланат. Камчы Гөлбаев Айсулу Тыныбековага материалдык жардам көрсөтүп келет. Өткөн жумада Кыргыз Республикасынын экс-президенти белек кылган батырга байланыштуу узакка созулган окуя ийгиликтүү аяктаганы белгилүү болду. Бир жылдан кийин гана белгилүү спортчу Айсулу Тыныбекова спорттогу ийгиликтери үчүн Москва көчөсүнөн 3 бөлмөлүү батырга ээ болду. Спортчу өрөсүндөгү булактардын айтымында Камчы Гөлбаев күрөш боюнча дүйнө чемпионун жигердүү колдоп, спорттук машыгууларга акчалай жардамдарды, чет өлкөлүк мелдештерге катышуусу үчүн авиа билеттерди сатып берип келет. Ал Тыныбековага көптөн бери жардам берип келе жатат дейт спортчунун аянасындагылардын бири. Алар Кыргызстанды дүйнөлүк аренада көрсөтүшөт. Алар колдоого муктаж, ошондуктан Гөлбаев аларга жардам берет. Мен мунун эч кандай жаман жерин көргөн жокмун. Мисалы, былтыр Нур-Султан шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпиондугун жеңип алгандыгы үчүн ага Toyota Camry белек кылган. Ал спортчуларга көптөн бери жардам берип келе жатат, бирок ал жөнүндө эч качан эл алдында сүйлөбөйт. Эскерте кетсек, Камчы Гөлбаевтин кайрымдуулук ишмердүүлүгүнүн буга чейинки фактылары жымыкаларда жана социалдык тармактарда ачыкка чыга баштаган. Тактап айтканда, коомчулук Гөлбаев кикбокс боюнча дүйнө чемпиону Уланбек Касымбековдун көзүнө операция жасаганга жардам бергени жана Пекиндеги Олимпиаданын күмүш медалынын ээси Канат Бегалиевдин кызын сактап калуу үчүн жүрөгүнө операция жасоого каражат бөлгөнүн билишти. Кыргыздын бүрүслиси Нурмухамбат Ташмаматов Гиннес китебине кирет. Спорт тармагында бир канча эл аралык сынактарды ийгиликтүү багындырган, Интер рекорд уюмунун эл аралык рекорддор китебине кирген кыргыздын бүрүслиси Нурмухамбат Ташмаматов алдыдагы Гиннестен рекорддор китебине кирүү үчүн аракет жасап жатат. Ал Гиннестин китебине каттоо комиссиясына үстөл үстүндөгү теннис тобун ракета менен эмес, нунчак менен ойногон видеосун жөнөткөн Асылбек Ормонов баласынын эмгеги тууралуу Марал радиосуна айтып берген. Гиннес рекорддор китебине $500 төлөп, анкетабызды толтуруп, тиешелүү эрежелерин аткарып, кат жөнөтүп койдук. Ал тараптан жооп 5 жумадан кийин келет дешти. Азырынча чыдамсыздык менен күтүп жатабыз. Буйруса өтүп калсак, алар кийинки кадамдары боюнча маалымат беришет. Эгер макул болсо, ал кадамдарын аткарып, ары карай жыла беребиз. Дагы бир жагдай, жөнөткөн анкетаны бат карап берүү үчүн алар белгилеген каражатты төлөө керектелет экен. Ушул жагы бизди бир аз ойлондуруп атат. Катталуу үчүн Нурмухамбат теннис боюнча дүйнөлүк деңгээлдеги спорт чеберлери менен ат салышууга аракет жасайт. Алар теннис ракетасы менен ойносо, Нурмухамбат нунчак менен ойнойт. Эгерде бул вариант жарабай калса, анда дагы запаста 3 вариант турат. Бирок аларды азыр айтпай турайын. Негизи өлкөдө эмес, дүйнөдө теннис үстөлүндө топту нунчак менен ойногондор жок экен. Дал ушул ыкмага кызыгып, коңшу мамлекеттен бир машыктыруучу келип баламдын аракетин шамдагайлыгын көрүп, биз алып кетип, тарбиялап, машыктырып, дүйнөлүк деңгээлге алып чыгабыз. Бирок биздин өлкөнүн атынан чыгат деди. Мен макул болгон жокмун. Биздин негизги максатыбыз дүйнө суктанган Ван Дам, Брюс Ли, Хабибдин деңгээлиндеги спорт чевери болуп, Кыргызстанды ааламга даңазалоо жана Орто Азиядагы Нурмухамбаттай балдарга шык берүү деди. Нурмухамбат Ташмаматов Россиянын лучшей всех көрсөтүүсүндө Брюс Линин ыкмаларын туурап, коомчулуктун көңүл борборун алынган. Мындан улам кыргыздын Брюс Лиси деп аталып келет.